Жок. Башка жерге салса болбойбу? Ал жерде президенттин указында ошол жер горек жер деп көргөзүп турабы. Бул самозахват эмес, билесиңби? Самозахват деген башкача болот. Бирден. Бул самозахват эмес. Жасагысы келсе, мэрдин ачыгын, биринчи очередь деген элдин мнениесин угуш керек болчу. Элди чогултуп, эл менен сүйлөшүп, элден сурап, эмне кылыш керек, кандай кылыш керек, момундай кылган жатабыз, момундай проект түзүп атабыз, ошол проектке макулсуңарбы деп бизден биринчи жолу уруксат сураш керек болчу. Эгерде бизден уруксат сурабай туруп, бул деген мэрдин жери эмес, бул деген өкмөттүн жери, өкмөттүн жери, МЧСтин жери, туурабы? А бул деген мынау теректердин баары тигилип турат. Бул эмне үчүн? Бул деген чтобы могу жээк жуулуп кетпесин, жээкти суу мындан бузуп кетпесин деген турат, безопасность ошондой болуп туруш керек да негизичи. Анан кийин мунун баарын кыйып бүтүшкөн үчүн буяка деген жасайынбы, жасаш үчүн техника киргизиш керек, оор техника. Оор техника киргизиш үчүн могу теректин баарын кыйыш керек. А теректин баары кыйылгандан кийин, значит, мунун баарын жейт. Анан кийин ошо жегенден кийин бери кайра жасаганда бир 2-3 метр нары жылат. Плюс еще дагы ливер парк саласыз, дарак салганда нары дагы 25 метр нары жылуу керек болот. Эми бул 50 метр, 50 метр, 50 метр жылганда биз эмне, үйдүн түбүнөн чай ичип коюп, а велосипедчен кетип баратат деп ушинтип отура алабы? Болбойт да андай, туура эмес ал айтат, такыр туура эмес. Тем более эгерде буяка жол салынса, уурулук башталат, өлүлүк болот, бул жерден түнкүсүн ызы чуу болот. Анан үйдөн чай ичип отурсаң, ошонун баарын карап отурганда эмне, кандай болбойт бул эч качан. Вообще экология боюнча 75 метр нары, суудан нары эч ким тие албайт. Ошол мен. Я житель Каракола, проживаю на данном участке 25 лет. За все время следил за своим участком, озеленял. Даже в данный момент можно посмотреть нашу зону. Также самое оберегали птиц, фазанов. Я неоднократно подбирал яйца, находил и подкладывал под курей и выводил, и выпускал на природу. Вот. Все удивляются, вы, говорит, живете как в лесу, у вас фазаны дома во дворе гуляют. Я говорю, правильно, надо смотреть. Ну, нам неприятное известие поступило, что нас хотят отодвинуть от речки и здесь какую-то зону отдыха сделать. Вот. У нас зона почти готовая, можно посмотреть, у нас парк разработанный. Ну, то есть ухоженное место. Вот. И берега укрепленные, и все. Но отдавать просто так никто не хочет. Потому что вот этот участок без присмотра, вот здесь находилась свалка, можете показать. Вот, я здесь пробил колышки. Две машины мусору вывезли, два КамАЗа, подобрали. Сейчас сетку обрезали, опять начали мусор валить. Вот. Лучше бы подняли бы ЖКХ, чтобы следили. Здесь вот на данном переулке за один день тысячи школьников проходит. Вот. И вот это вот лучше бы порядок наводили. Ну, я не знаю. Мы, конечно, за современную жизнь, за хорошую жизнь. Но надо подходить к этому справедливо и правильно. Караколдун тургунумун, 32 79-де жашайм. Бизге 5-апрелде эме извещение келди да, постановление правительствонуку. Биз деген силер самозахват жерди ээлеп алыптырсыңар, анан монча 50 метр кесебиз, анан бияка велотрек жасайбыз дегенчи. Бирок биз деген каршы эмеспиз агачы. Бир 2 ай мурун айтса ушуну, биз деген эчтеке, өсүмдүктөрүбүз деген 100 жылдан бери жашайт биякта. Биздин 32 көчөдөчү 100 жыл болду бул көчөгө. Анан биз деген мына азыркы айтып кеткендей, Караколканы өзүбүз деген бүт жашылчаны өстүрүп, момундай бак дарактарды өстүрөбүз. Анан бул бир күндө бул болбойт да мындай нерсечи. Анан, конечно, каршы чыгасың. Самозахват дейт. Биз деген чоң аталарыбыз ушул турган, анан кандайча биз самозахват жердебиз деп ошону эметип атабыз да. Анан тоготер жери бул деген жөн эле башка жерлерибизди оңдош керек. Кирпичныйда 30 жылдан бери детсад жок. Анан кайсак да бир велодорожка дейт. Велодорожкага биз азыр даяр эмеспиз. Негизи бир 5 жылдан кылса, анда биз эме, макул болот элек. Здравствуйте всем. Я хочу сказать слово от имени нашего барака с улицы Шапокова, 40. У нас барак как бы почти в аварийном состоянии. В прошлом году, когда возили большие камни на берег, наш барак трясся от большегрузных машин. Что я разволновалась? Когда машины ездили большие, у нас даже на улице трещины вот так по дороге были. 125 тонн это, белазы камни возили, такие огромные. Бараки тряслись у нас, стены трещины по всем квартирам у нас трещины в бараках, еще от землетрясения. Теперь еще хуже будет это сам разваливаться наш барак. Потом у нас барак общего, это двор общего назначения, проходной двор. Все хозпостройки, все туалеты у каждой 5-6 квартир на улице находятся. Все это, получается, идет под снос. Что нам делать, куда мы тогда будем ходить, и что хранили эти, уголь, дрова и все остальное, куда нам тут складировать? У нас тоже плачевное это сам положение в нашем бараке. У нас находится противопаводковая стена. Бетонные плиты уложены, сколько лет они лежат, не знаю. Если их убрать, эти плиты, и мост снесет, и снесет все на свете. Потому что мы видели, когда было вот это наводнение, когда Ривьер-парк снесло, там такие валуны несло по этой, выше моего роста и шире, и в ширину. Вот такие камни, такие валуны. Конечно, не выдержит ни один мост. И этим самым там этажка стоит, там РЭО ГАИ стоит. Да это все снесет же. Ни в коем случае эти плиты, вот эту стену нарушать нельзя. Это во-первых. Во-вторых, здесь вот река идет, и у нас хорошо-хорошо видно, как вот эти деревья укрепляют эти. Каких бы укреплений не делали вручную, тех укреплений никогда не получится, как они в естественном состоянии сейчас находятся. Это первое. Второе, здесь столько живности водится, и фазаны, и зайцы, столько птиц здесь. А если здесь это все нарушить, это нарушается и флора, и фауна, и все на свете. Так мы же должны, мы живые люди, мы должны оставить своим потомкам. Что мы потом внукам будем говорить, когда если это все снести, это все нарушить можно быстро, за месяц, за два, пусть за год. Но восстановить вот эти деревья не один год, и не 10, и не 20 лет растут эти деревья. Поэтому нам нужно сохранить это. Билесиң да? Самозахват деген башкача болот. Бизден бирден. Бул самозахват эмес. Бул деген просто биз карап, просто мусор жатпасын, киши кетпей, уурулуктар жүрбөсүн деп. Ар бирөөбүз өз-өзүбүз мындай сууга чейин мусорларын тазалап өзүбүз эметип атабыз, туурабы? Анан болбойт да мындан. А тем более деген бул деген мэриянын жери эмес да, туурабы? Бул государствонун жери, өкмөттүн жери бул, туурабы? Анан өкмөттүн жери бул деген атайын суу. Силер бул жасаш үчүн техника киргизесиңер. Техника киргизиш үчүн могу теректин баарын кыясыңар. А терек кыйгандан бул озеленение болбойт эч качан. Туурабы, сен деле билесиң да. Канча жылдан бери иштейсиң? Сен деле билесиң ушул закон боюнча. Анан кийин бул эч качан болбойт. Буга эч ким тие албайт. Анткени муну алдың, момундай таштар сен биякта жашабайсың, биз билебиз. Түнү менен шалдырап калдырып агат. Анан ошол таштар дегенде акканда жээкти жейт мунун баары. Бул тамыр деген атайын озеленение бул, озеленение. Мындан 75 сантиметр, 75 метр бул китепте жазылып турат, даже закон боюнча китепте жазылып турат. 75 метр. 75 метр кандай? Бул государственный жер. Гос. Не мэрия, не муниципальный, а гос, государственный. Мэрия деген, сен мэрияны козганда унчукпайт элең. Бул гос, государственный. Болбойт бул. Билбейм, кандай кылып эметкен. Дагы суроолоруңар барбы? Жалпы бир жооп берейин, уруксат берсеңер. Мына, велогонный силер путь жасагыңар келеби? Мен силерге дайыр путь айтайын. Мына, Кулубаттан чыксаңар, түп түз собственный жол турат. Жолголотко барып, андан ары барып, кайра келсең, ошондо 30 километр болот. Ошону берсеңер. Аксукка сунуштан башка суроолор ушул жер боюнча. Анан кийин мындай, анан Эмне үчүн үйдүн хозяини жок, кирип баардыгын өлчөп, еще балдарга насилие кол койду? Эмне үчүн? Кимдер? Кимдер? Дагы суроолор, азыр суроолорду берсеңер, мен четинен жооп берейин. Эмелер, мен айттым: сен эгерде жер керек болсо, мисалы үчүн, менин огородумду алгыныңдагы аты речка, тиге дейре 20 метр, 30 метр, 40 метр деп жазгының десем, ал мынтип туруп эле стенадан, көчөдөгү стенадан баштап туруп, кимдин сарайы бар, кимдин туалети бар, ошого дейре мерке жасап койду дагы. А суунун ортосундагы пространствону эч ким өлчөгөн жок. Ал деген просто эле жер издеп атат сатканга же болбосо элди внушение кылып атышат да. Себеби мындай да. Эмне үчүн үйдү өлчөп атат? Эми мен жооп берейин, уруксат бериңиздер. Эмне үчүн үйдү өлчөп атат тияктан деген? Силерге бул жол керек, чынбы? Эми мен жооп берейин, уруксатпы? Эми мага отура мындай, анда мен могу жактан биз суу алабыз. Ошо суу алсаң, могу жакта канча гектар жер жатат, элдер алма айдап алды, тиги муну багып алды. Анан могул жакта дагы ошондой жер жатат, элдер басып жатат. Анан аны жер керек болсо, ошону алгыла, а элдин баарын ущемление кылбагыла. Макул. Ой, ташын бизден тергене. Эми уруксат берсеңер, орус тилинде сүйлөйүн. Да, на русском, да. Түшүнүктүү болуш үчүн, түшүнбөй атабыз деп суранып атышат. Уважаемые жители нашего города, мы с 2021 года не раз проводили общественные слушания. Общественные слушания проходили в драматическом театре, проходили в мэрии города, все общественные слушания проводились открыто. Звали всех жителей. Там, жок, дослушайте, пожалуйста. Вы дослушайте, я же сейчас объясняю ситуацию. Тогда мы делали такие же рассылки по всем группам. Мы лучше предупреждали, но, к сожалению, наши жители не такие активные. Есть определенный актив, который постоянно ходит на эти встречи. Но, к сожалению, пока вопрос вас лично не касается, вы никуда не ходите. На общественных слушаниях все это было одобрено. Депутатами было все это закреплено. Потом мы это все защищали в правительстве. Потом, в данный момент, почему меряют только ваш участок? Мы по закону то, что полагается вам, если у вас 6 соток, 6, 10 соток, 10, лишнее ваше мы не берем. Силерден эчтеке албай эле, сиз айтып атпайсызбы, могул жер 75 метр мамлекеттик болуш керек деп. Аксакал, могул жерде подъездной путь болуш керек. Постоянно жанакы охранный зонага эмнеге коюлат речканын жээгинде? Ал жерде постоянно, в случае чего, техника свободно кирип иштеш керек. А силер болсо кирип туруп курчап алып атпайсыңарбы баягы. Биз курчаган жокпуз деп, мисалы үчүн, мына. Мына, азыр могул жерден техника кире алабы? Курчаган жокмун деп атасыз. Теректердин баарын кыйып аткан турбайсызбы, мынакей. У кого там это сегодня рубят? Жок, мындай. Вот уже рубят. Вот поэтому. Бир терек үчүн тургузуп, жок, сен мени Мен жооп берейин, сиз суроо бир бербедиңиз. теректи отургуздуң, аны өстүрүш үчүн канча жыл керек? Мен жооп берейин деп атам, ошо жөн эле ызы чыгылбагылачы. Мындай да, теректи биз кыйбай элебиз, биздики еще проект даже даяр эмес, мы еще ни к чему, к работам не приступили. Теректи угуп тургула, угуп турсаңыздар. Техника придет на берег речки, она нарушит всю экологию. Которая бүгүн жанакы Шопокода кыйып аткан, которые иву рубят, там рубит ИПС, потому что проходит высоковольтка, у них идет санитарная вырубка каждый год. Биз алардан тактадык, почему рубите десек, санитарный вырубка дейт. Ал жерде биздин балдар пока еще к работам не приступили. Бул жерде, дайте, пожалуйста, договорю. Бул жерде биз Ривер парктан баштап тиги винзаводдун үстүнө чейин экотропа планировать этип атабыз. Силер ойлобогула, килейген набережный салып, жол менен машиналар жүрөт деп. Это будет экотропа, бактардын сохранениясы менен. Аба, биз деген кирип алып туруп, могул жерде техника менен бактын баарын кыйбайбыз, наоборот, сактайбыз. Тетиги жерде. Тетиги жерде, мисалы үчүн, ар жак бетинде эмне деген чычырганак бар эле, жок да азыр. Бүт баарыңар картошка сээп атасыңар, ал жерге чычырганактын баарын кыйып салыптырсыңар. Баягы биз обход кылганда бүт видео регистрация кылып тартып койдук, до сих пор кыйып атыптырсыңар, мисалы үчүн. А көчө күнү мына экоактивисттер келип айтат: бул жерде деген эмне деген кыргоол бар эле, кандай птицалар бар эле, не осталось деп. Эже, бар, мен түшүнүп атам, уксаңыздар. Загоните трактор всех. Чычырганак, облепиха осталась только почти в самом начале, а калгандарыңардын огородторуңар, давайте, огородторуңар суу алып кетпей эле. Эжеке, мен огородторду кыдырып, мына МЧС, биякта службалар менен видео регистрация кылып атайын жасап койдук. Баягы ызы чуу башталып электе кыдырып туруп бүт фиксировать эттик. Момундай тамырлары кыйылган турат, еще кыйып туруп жыйнап да коюп турсуңар, толтура, толтура. А билесиңерби, бул кызыл китептеги бак, его вообще рубить нельзя, бир түбүнө 100 доллар штраф төлөнөт. Как? По-русски все Нет. понимают, а мы же сидим ушами Ну, хлопаем. извините, пожалуйста. Сказали, будем говорить, а вы Кыргызский язык в нашей стране — это государственный язык. Да. А Русский русский официальный. официальный. В данный момент я поэтому объясняю вам на двух языках. Когда мне задают вопрос на кыргызском, я отвечаю на кыргызском. Когда вы задаете на русском, я отвечаю на русском. Если вас интересует вопрос какой-то, задавайте, пожалуйста. Здесь мы будем строить экотропу. Мы не берем частную территорию, биз только государственный, муниципальный территорияга салган атабыз. Бул жерде, мисалы үчүн, сиздер туура түшүнсөңүздөр, биякта жалпы 107 үй бар экенсиңер. Биз деген 85 миң калкка ушул жерге шарт түзгөн атабыз. Ушул жерде, мисалы үчүн, жакшы набережный болсо, бул Караколдун достопримечательности болот. Элдин баары, туристтин баары ушул жака келет. Пожалуйста, чыгып соода. Можно, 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 можно. Эми Можно. Давайте, уруксатпы? Мен жооп берейин же болбосо мындай кылгыла. Бирден суроо бергиле, мен жооп берейин. Жооп берейин деп келдим. Хорошо, уруксатпы, уруксатпы. Азыр айтып берейин. Анан бул жерде ривер паркты салып атканда да ушундай ызы чуу болгонбуз башында. Ривер паркты салып бүткөндөн кийин эмне болду? Элдин баары, все начали защищать, да, этот ривер парк хороший. День посещаемость, мисалы үчүн, 1000ден ашык киши болду. Бирок ал кичинекей эле отрезок. Эгерде могу чоң болсо, жакшынакай шарт түзүлөт. Эй, өзүбүз ыйлайбыз го, балдарды алып барганга эч жер жок деп. Өзүбүзгө касаться этип эле, до конца айтып бүтөйүн. Айтып бүтөйүн. Парктар дагы проектке кирди, оңолот ал дагы быйыл. Баары оңолот. Баарын оңдойбуз. Ал дагы проектке кирди. Можно, можно, вопрос. Мен айтып коеюн, до конца угуп коюңуздар. Азыр айтып кетсин эми. Мен же жооп берейин, же кетейин. Бүгүн выходной, туура түшүнгүлө. Жооп берсин, жооп берсин. Аны ким гарантия берет? Вы, пожалуйста, меня выслушайте, я пришел вам объяснить. Если не хотите, я могу уйти. У меня сегодня выходной. Поймите, пожалуйста. Я пришел вам объяснить. Мындай, да? Я вас понимаю. У вас у всех излишки там по 30, по 40 соток. Вы 20 лет ими пользовались. Анын баарын бергиңер келбей атат. Баарын түшүнүп атам. Бирок бул жерде проект как будет работать? Это проект будет экотропа. Бүт селопасный зонанын баарына тең МЧС вот заключение сделает. Мы будем делать из габиона укрепление берега полностью. На зеленый насаждениялардын баарын сохранениясы менен бул жерде строительство жүрөт. Единственный, биз силердин частный территорияңарга кирбей элебиз. Эми бул жерде туура түшүнгүлө. Биз өнүгүшүбүз керек. Ордубузда тура беребизби? Сиз айтып аткан паркты оңдойбуз быйыл. Спорт комплексти салабыз. Мектеп садиктин баарын салабыз. Бул жолда до конца салынат. Бул жолда салынат, эжеке.